Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, thumma amma ba'd, assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Allah Teala'nın barktap, dаңktap koygun nerselerinde, uşunu Allah Teala uluk kılıp koyuptur, uşu nerseni dаңktap koyuptur dep, biz tağı uşunu dаңктap barktaygan bul жүрөктүн такыбалыгынан дейт. Алла Таала такыбаларды жакшы көрөт. Кимдин жүрөгүндө Алладан болгон коркуу болсо, Аллага болгон жакындык болсо, ал мечиттерди сыйлайт, ал аалымдарды сыйлайт, ал Куранды сыйлайт, ал ыйманды сыйлайт, ал ата-энени сыйлайт, ал тууган урукту сыйлайт. Мунун бардыгын Алла Таала кадырлап койгон нерселер. Бардыгыбыз ушу нерселерди сыйлай албай атабызбы? Демек, жүрөгүбүздө проблема бар. Алладан болгон коркуубузга дагы бир жолу карап көрөлү. Урматтуу бир туугандар, илгерки бир чоң аалым ушундай бир илгери мусулмандар ушундай көп жашаган дейт. Бирок коммунисттер ошол жерде өкүм кылган жерге сапар тартып калдым деген. Ошол жерге сапарда жүрдүм. Мусулмандар ушундай бизге окшоп ал жерге да дин эркиндиги келип калган экен. Мусулмандардан ушундай бирден коноктон меймандан мейманга жүрдүм. Bir gün onan göçölörde uşunti adamlar менен басып кетип бараттык. Басып кетип баратсак көчөрдө ушунда бир кайырчы отурган экен. Колдору чолок, бир буту кесилген, ушу кебетеси кетип калган, 70 жаштарга барган ушунда кайыр сурап отуруптур. Ал мамлекеттин акчасы чөнтөгүмдө жок эле дейт. Анан жанымдагылардан карыздап сурадым, азыр барып, ошо менин чөнтөгүмдө долларларды алмаштырып силерге беремин. Ушунун жанынан өтүп кете албай атаман. Бечара 70-тен ашып калган экен, тагдыры ушундай экен, ушуга бир садака берип коюн. Буга бербеңиз деп чурулдап кетти дейт жанымда адамдар. Эмнеге бул ала турган адам эмес, кандай ала турган адам эмес, карагыла колу буту чулок, жыргаганынан отурган жок десем, сизге мунун окуясын айтып беребиз. Эмне окуялы деп ары чыгып айтышты дейт. Бул ушу биздин шаардын бир учурда башчысы болгон эле, коммунисттердин сөзүн сүйлөп өзү мусулмандын баласы, бирок аталары да ушундай чоң эле мусулманчылыкты кармаган адамдар эле. Бирок ушундай коммунисттердин тилине кирип, ошол учурларда берилген тапшырмалар мусулмандарды аябай кордоду эле. Келип туруп карыларды, ушу Куран жаттаган адамдарды ал кезде машина жок эле, бирок Куран жаттаган адамдарды эшек кылып минем деп адамдарды тизип коюп, үстүнө минип алып айылдарды кыдырат эле. Ушинтип үстүнөн күлөт эле, Курандарды ыргытып тытып, үйлөргө келип өрттөп, ушундай нерселерди көп кылган эле. Мына агабалы ушу болду деп айтты деген экен. Урматтуу бир туугандар, бардыгыбыз карыйбыз, арыйбыз. Бул дүйнөдө бир жамандыгын көрбөсөк, ахиретте жамандык бар. Ахиретте Кудай Тааланын азаптары бар. Бул дүйнөдө туура эмес жашаган адамдар. Ошон үчүн келиңиздер, бул дүйнөдө Алла Таала барктап койгон нерселерди барктайлы. Кураныбызды барктайлы, аалымдарыбызды барктайлы, мечиттерибизди барктайлы, ата-энебизди барктайлы, урук тууганды барктайлы, мусулмандарды барктайлы. Алла Таала барктап койгон нерселердин бардыгын барктап жашасак, Кудай Таала биздин даражабызды көтөрөт. Алла Таалам бардыгыңыздардан ыраазы болсун.